Bugün Joguşdilde tanıktalgan 78 adamdın içinden 43'ü Sorule şaardan 7-nji mayda avtobus menen келгендерден табылды. Дагы обсервацияда жаткандар дагы бар. Бирок алар бүгүн чыр чыгарып үйлөрүнө кое берүүнү талап кылышты. Саламаттыкты сактоо министрлиги четтен келген мигранттарды үйлөрүнө кое бербей обсервацияга алынганы оң натыйжа бергендигин билдирди. Анткени аларда массалык түрдө оор аныкталган, ал эми зучуу чыгарган жарандар дарыгерлерге дагы кол салышкан. Мындай көрүнүш буга чейин да кайталанып, анализ алууга келген дарыгерлерди жөөлөп түртүп каршылык көрсөтүшкөн. Чыр чыккан жага саламаттыкты сактоо министрлигинен барышты. Анда жарандар бүгүн үйлөрүнө чыкмак болушканын, аларга атайын кезек менен үй карантинине жооп берилерин түшүндүрүштү. Ал эми ички иштер министрлиги жарандар жалган маалыматка азгырылып, чыр чыгаргандыктан жоопко тартыларын кабарлады. Аталган шаардан 541 кыргызстандык кайтып келип, Канси авиабазасында обсервацияга алынган. Алардын 101'inden вирус чыккан, жалпы чет өлкөдөн келген 351 адам ооруп жатат. Дагы текшерүү жүрүп жатат, бирок илдеттин күч алып жатканына карабай, алардын мындай аракети сынга алынууда. Бизди мигранттар жок дегенде тартипти сактап койсо болмок. Булардын айтканына көнүп, 14 күндүк обсервациядан кийин чыгып кетсе боло берет эле. Бул жерде өздөрүнүн дагы мыйзамды сыйлабастык. Алар дагы жанагы чиновниктерге атаңдашкандык болуп калды. Өздөрү мыйзамды сыйлабайт, биз дагы сыйлабайбыз дегендей болуп көбүрөөк контактка жол берип коюшубуз мүмкүн. Мигранттардын жагдайы муну менен эле чектелбейт. 17 майда Аэрофлот компаниясынын Москва Бишкек чартердик каттам менен 378 кыргызстандык кайтып келген. Анда мүмкүнчүлүгү чектелгендер, ден соолугу начарлар жана кош бойлуу энелер келгендигин элчиликтен билдиришкен. Мен өзүм майда кетүүнө сыягы мен самоизоляциядамын үйдөн. Чыга албай калдым. Ошон үчүн комиссиянын отурумуна барып катыша албай, бирок телефондо болот. Болгон маалыматтарды алып аттык. Азыркы күндө 379 адам учуп кетип кеткен. Неге 400 болбой калды деген суроо жиберип атат. Анткени биздин жарандар кассалардан түртүшүп түнкү 1:00 регистрация башталган. Ошонун эртең мененки 8:30 чейин очередь талашып атышып 379 адам регистрация өткөндөн тиги Аэрофлот кассасын жаап салган. Ошон 7:00 учуучу самолет 9:00 өткөндө учту да. Бизде карталар энче кассаста жөнөтүп көчүрөбүз. Бирок анда кош бойлуу аялдар мүмкүнчүлүгү чектелгендер эмес, дени соо адамдар келгендиги айтылат. Оор абалдагы жарандарга каршылык көрсөтүп, озунган эркек кишилердин аракети талкууга калды. Мындай каршылыктардан соң убакыттан уттуруп 23 орундук бош келген. Эмне деп жейлеп атат мына кап-каптыр эми сереге. 379 адам отурат. Ошол жерде бир 30 адамды тартыптыр. Жалаң жаштарды именно бул жана хостелдеги жанагы мурда учуп калгандар ошол аз бир тараптуу талкуу болуп атат. Эмнеге жаштар кетти деп. На самом деле мына жанагы оорургандар, боюнда барлар, кыйналгандар кетишти. Кийинки тартылган тасмада уча албай калган мигранттар, балалуу энелер жана мүмкүнчүлүгү чектелгендер. Алар оорукчан балдары менен калып калгандыгын айтышкан. Мына нормальный соо адамдар кетти. Мен балам менен калып кетти. Мына бир эмес эки балам менен бар. Мыкта кары картаңдар боюнда барлар деп анда дагы кары картаң боюнда барларга булар жаш балдар ушулар өзүнүн местосун бошотуп беришкен. Ошондо биз ошол жерде иштеп аткан элчилик кызматкерлери, мамлекеттик кызматкерлер баарын топтоп сөз бергенбиз. Силерди МКСге 5-инде салабыз бир жумадан кийин болот. Сабыр кылгыла десек макул деп ордун бошотуп беришкен. Бир айдан ашты жатып атышты. Кыргызстанга кетүү үчүн элчиликтин тизмесинде дагы 1000 киши катталган. Комиссия калыс тизме түзгөн жок дешет. Мындай кырдаалда дагы тааныш билиштик жек жаатык болуп бөлүнүп калган учурлар буга чейин эле катталган. Кайыргерлик менен аткарып атканын же кимдир бирөөнү түртө салып ошолор аркылуу жасатып атканын эле көрүнүшү болбосо өздөрү барып тизме түзгөн адамдар ар бирин карап тизмени алып дагы кандайлар бар деп анан кийин мындай бул маселеге мындай маселелерге олуттуруш деги эле кандай гана маселе болмой сайын олуттуу мамиле болмой сайын ушундай нааразылыктар жарала берет. Ан үчүн ар бир жооптуу адам өзүнүн милдетин так аткарыш керек. Маселени олуттуу карап эмнеден башташ керек, ким эмнеге көңүл буруш керек. Эгерде жанагындай элди алып келиш керек болуп атса, кимге биринчи кезекте көңүл буруш керек, ошо кимди биринчи тизменин башына коюш керек деген маселе турат. Здесь вот видите, в палатках еще люди стоят, вот в машинах люди.
Elçilik dağı çarterdik kattam apta sayın uyuşuların kabarladı. Mında ulam çegara jau ekendigin eskertip, jolgo çıkpoogo çakırdı. Alime talada tünep jatkan buzuluk rayonunda 500'ge jakın Kırgızstandıktı mekenine kaytaru hareketi ulanıp jatkanın malımdaştı. Kırgızstandık diasporalardan jardam menen tamagaş maselesi çechilgen. Uşul tapta 8000'den aşuun jaran mekenine kaytu üçün 58 mamlekettin jardam güdüp turat. Alime Özbekistan'ın Orenburg'tagı jarandarı Kazakistan arkılı bir jılı ötüge ruksat alıştı. Gülşehir Talantbek kızı Bahtiyar Asılbek ulu 7-kanal Oş.